Көптөгөн мекенештерге азыр границага кирип чыгуу маселеси болуп жатат. Бул маселени чечүүдө биз сизге жардам беребиз. Документиңиздин мөөнөтү өтүп кетсе, жоготуп алсаңыз, базадан чыгып кетсе, жолго чыгардын алдында чорнуйдан текшерип, толук маалымат берип анан чыгабыз. Биздин унаалар Москвадан Казакстанга күн сайын 2 жолу 12:00 жана 18:00 жолго чыгат. Границада жолдо сиздерге жардам көрсөтөбүз. Эч кандай пересадка жок. Биздин дарек метро Кожуховская 1-выход. Байланыш номер Мыктыбек 8909 914 14 41. Биз үчүн коопсуздук биринчи орунда. Жүрөк жылайт. Өзгөндөгү мал базарда унаасы өрттөнүп кеткен жаранга эл акча чогултуп беришти. Өзгөн шаарындагы мал базарда жүк ташуучу унаасы өрттөнүп кеткен жаранга базардагылар акча чогултуп беришти. Мындай видео соц тармактарга тарады. Унанын айдоочусун четте карап тура албаган жарандар ошол жерден баштыкка акча чогултуп баштаган. Уна табылат байке, эл журт жардам берет деп айтты чогулгандардын бири. Базардагылар 100, 200, 500, айрымдары 1000 сомго чейин беришкен. Кошумчалай кетсек, буга чейин 16 октябрда социалдык тармактарда Токмоктогу мал базарда 120 000 сом акчасын урдаткан карыянын видеосу тараган. Анда аксакал мал базарга аш өткөрүү үчүн жылкы алганы келгендиги айтылган. Ага базарга келген башка жарандар 115 500 сом чогултуп берген. Арасында карыяга топтолгон каражатты накталай бергендин ордуна жылкы сатып берүүнү сунуштап чыккандар да болгон. Булак супер кежи. Москвадагы облустарда кыргыз тилинде орус армиясына чакыруу жазылган жарнактар алынды. Буга чейин социалдык түйүндөрдө Москвадагы автобустарда өзбек тилинде орус армиясына кошулууга чакырык жазылган сүрөт тараган. Учурда ал жарнактар алынганын Орусиянын жергиликтүү басылмалары жазышты. Москвадагы автобустарга өзбек, кыргыз жана тажик тилдеринде орус армиясына кошулууга чакырган билдирүүлөр Сахарова миграция борборунун жетекчилигинин өтүнүчү менен 2 айлык мөөнөткө жайгаштырылган. Учурда алар алынып салынды деп жазылат маалыматта. Буга чейин социалдык тармактарда Москвадагы автобустардын биринин ичиндеги сүрөт тараган. Сүрөттө Орусиянын армиясына кошулууга чакырык менен өзбек тилиндеги кулактандыруу экранга чыккан. Булак супер кежи. Электр кубатынын резерви аз. Энергетиктер кыргызстандыктарга кайрылды. Энергетиктер кыргызстандыктардан электр кубатын саат 17:00 21:00 чейин азыраак колдонууну суранат. Бул тууралуу Улуттук энергия холдингдин жетекчиси Талайбек Байгазиев маалымат жыйында билдирди. Анын айтымында, энергетиктер абалды түшүнүү менен кабыл алууну өтүнүп, электр энергиясы бир фаза менен иштеген үйлөрдө электр кубатын 8 киловаттан ашырбай пайдаланууга уруксат беришкен. Мурда берилген техникалык шарттарга ылайык 3 фазага уруксат берилген. Ошондой эле турмуш тиричилик муктаждыктары үчүн ушундай шарт каралган. Бирок ошол эле учурда электр кубаты эң көп колдонулган сааттарда биз максималдуу жүктөмгө жетип жатабыз деп түшүндүрдү ал. Байгазиев саат 17:00 21:00 чейин электр жабдууларды, электр жылыткычтарын өчүрүп же үнөмдөп турууну суранган. Калган убакта кадимкидей иштөөгө болот. Күз-кыш мезгилинин 3/1 бөлүгүн чектөөсүз өткөрдүк. Бирок азыр калкка ушундай жол менен кайрылууга аргасыз болуп жатабыз. Коркунучтуу эч нерсе жок. Бирок кубаттуулуктун резерви аз. Резерв көбүрөөк болсо жакшы болмок. Экономиканын тармактары үчүн зарыл болгон кошумча кубаттуулукту ишке киргизмекпиз деп кошумчалады ал. Булак спутник кежи. Камчыбек Ташиев тег учак менен 3 облуска учуп кетти. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Баткен, Жалал-Абад жана Талас облустарына баруу үчүн тег учак менен учуп кетти. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы маалымдады. УКМК башчысы бардык күч түзүмдөрүнүн кышкы мезгилине даярдыгын текшерип, чек ара коопсуздугун камсыздоо маселесин талкуулап, көзөмөлдөп келмекчи деп билдиришти УКМКдан. Ташиев аталган облустарга барып, укук коргоо органдарынын ишмердүүлүгүн текшерет. Булак супер кежи. Ноокатта 15 жаштагы өспүрүм асынып алды.
Ош облусунун Оокат районунда өспүрүм асынып алды. Маалыматты Супер KG порталына облустук милициядан тастыкташты. Маалыматка ылайык, өспүрүмдүн каза болушу милицияга 9 декабрь күнү түшкөн. Жерине милиция кызматкерлери барышкан. Учурда тергөө иштери уланууда. Облустук милициянын басма сөз кызматы маркум жашы жете элек өспүрүм болгондуктан башка маалыматтар берилбей турганын билдирди. Булак Супер KG.